Салам барыңыздарға. Бүгінгі сабақта біз сіздер менен жүнөкөй тумақты оқығанды үйренебіз. Мындай негіз основасын кантип койбуз жана основанын негизинде биз мындай шапканы кантип коздойбуз, кантип кулактарын ылайбыз жана шнурокторду кантип ылайбыз. Ошол жөнүндө сабак болот бүгүн. Демек бизге эмне керек? Бизге илмек менен илмекке туура келчү жип жана мына илмек керек. Эмне керек бизге дагы? Метр. Мындай кыска жип. Кайчы. Метр болбосо линейка дагы жарай берет. Демек биз эмне кылабыз? Биринчи илмек менен жиптин бири бирине туура келеби, ошону тандап алабыз. Мисалы бул 100 граммда 170 метр болгон жип. Курамы болсо 25% жүн жана 75% акрил. Бул жерде бизге өндүрүүчү сунуштайт. Атайын канча өлчөмдөгү инструмент колдонобуз? Шиш же илмек. Мынакей 2, 4. 2 размерден 4 чейинки илмек колдонсо болот. Мен азыр 3-3 размерде илмек алдым жана 2,5 размердеги илмек алдым. Эми баштайбыз. Жиптин үчүн чыгарып алабыз. Үчүн чыгарып даярдап алабыз. Жана мындай маркер дагы керектелет. Эгерде сизде маркер жок болсо, анда мындай жип дагы жарай берет. Демек биз эмне кылабыз? Биринчи топуну баштаардан мурун сиз интернеттен мындай схема издеп табасыз. Эгерде билсеңиз сизде бар болсо, анда жакшы болот. Эгерде сиз билбесеңиз, анда биз сиз менен баш кийимдин өлчөмүн кантип өлчөп алабыз, ошол боюнча жазабыз, жазып алабыз отдельно. Демек бул жерде баш кийимдин канча өлчөм экени жазылган биринчи катарда. Ал эми экинчи графада бул мисалы биринчи графада биз баштын өлчөмүн өлчөп алдык, канча болот. Экинчи графада биз диаметрин жазылган. Мисалы үчүн биз 36 сантиметр болсо 11 жана 11,5 сантиметр болгон бизге диаметр керек болот. Андан кийинки бул глубина шапкиде шапканын тереңдиги. Андан кийинки бул жаш канча 0-3 айдан баштап чоң адамдын башына чейинки берилген таблица ушул. Азыр мен сиздерге көрсөтүп берчү мисал көрсөтүп берем, андан кийин баштайбыз сабакты. Бул 3-4 жашка арналган шапка. Эмне болду? Бул жерден издейбиз. Мисалы 3 жаш дейбиз. 49-50 сантиметр экен. Окружность головы башынын өлчөмү 49 сантиметр дейли, мейли. Дно диаметри, дно бул мынакей шапканын дно. Үст чукур жери мына. Канча болот? 15-6. Андан кийин узундугу, тереңдиги, шапканын тереңдиги бул 17-18 сантиметр. Демек биз токуп баштаганда 15 жана 6 болгонго чейин чоңойтконбуз мисалы мынакей. Мына көрдүңүзбү? 15 жана 6. Ушул жерге чейин токудук дагы. Эми бул жагына өзгөртпөстөн токуп кеткенбиз ошол бойдон. Бул жагын сабактын жүрүшүндө түшүнүп аласыз кандай болот. Ал эми тереңдиги деген мынакей мындай өлчөнөт. Мына көрдүңүзбү? 17 сантиметр болот. Эгерде сизде метр жок болсо линейка менен өлчөй бериңиз, бирок бир аз кыйыныраак болуп калат. Себеби линейкада мынакей 15 чыгып жатат. Бул томпок жерин биле албай калабыз. Андыктан таблицаны жазып алабыз, скриншот кылып алыңыз, пауза кылып туруп. Андан кийин биз сиздер менен бүткөндө, мисалы бул топу 3 айлыкка чейинки балага токулган кичинекей топу кооздоо бүтө элек толугу менен кооздоо боюнча дагы мен сиздерге айтып берем. Демек эмне кылабыз? Биз азыр сиздер менен токуп баштайбыз. Кайсыл жеринен баштайбыз? Мынакей азыр биз бул эң жөнөкөй топулардын бири, ушул жерден баштайбыз. Спираль түрүндө токулат. Андан кийин айта кетчү нерсе, спираль болуп токуганда бул жака келгенде көтөрүлүп калат. Ошол көтөрүлүп калбасын үчүн биз бул жерден башкачараак схема менен баштайбыз. Ал эми схемаларды окуу, терминдерди билүү боюнча менин YouTube каналымдын башка видеолорду, видео сабактарды көрсөңүз болот. Бардык сабактар доступный болуп турат. Демек биринчи баштаганыбызда эмне кылабыз? Жылмакай илмек даярдап алабыз. Мынакей колго бир оройбуз. Урогондон кийин аркадагы илмекти тартып алабыз дагы. Мынакей биз жылмакай илмек кыла алабыз.
Бул шапканы токоо атайын үйрөнчүктөр үчүн, башталгычтар үчүн арналат. Атайын мүмкүн болушунча жайыраак көрсөтүп бергенге аракет кыламын. Баарыңыздарга ийгилик. Эми биз биринчи катарды баштайбыз. Кольцо амигуруми жөнүндө дагы видео сабак бар. Кольцо амигуруминин ичине биз азыр биринчи эки жөнөкөй момунча токойбуз. Эки столбик без накида. Эки столбик без накида токудук. Негизгиси ушул эки жиптен токуш керек. Бирөөсүнөн эмес, экөөсүнөн токуш керек. Себеби биз бул жипти тартып алабыз. Эми эки полу столбик накидим. Накид бар. Илип алабыз. Үчөө болот. Үчөөнөн бир өткөзөбүз. Мына эки жолу өткөзөбүз. Ошондо бизде бир, эки, үч, төртөө, төрт момунча болду. Эми кийинкисин сегиз жамынчылуу момунча токуйбуз мынакей. Биринчиси кетти. Накид алдык. Илип алдык. Экөөнөн бир. Экөөнөн бир. Эки жолу болду. Үч. Төрт. Беш. Алты. Жети. Сегиз. Тогуз. Сегиз керек да бизге. Сегиз, мынакей. Сегиз болду. Демек, бул жипти тартканыбызда бизде бул жер бекилет. Мынакей, бекилди өтө катуу тартабыз, тешик болуп калбасын үчүн. Эми бул жерге бириктирип алабыз. Мына. Бириктирип алдык. Бул эми биздин спиральдин башталгыч жери болду. Эгерде дагы бир айта кетчү нерсек, бул жип мисалы үчүн сиздин токууңуз бир аз кеңирээк болсо, сиз свободный токусаңыз, анда бир аз кичинерээк размердеги илмек алсаңыз болот. Ал кандай болот? Айырмасы болгону, эгерде сиз кичинерээк илмек алсаңыз, жыш болот дагы, тешикчелери жок болот. Азыр мен мына кийинкилерин уже кичинерээк өлчөмдөгү илмек менен токуп баштаймын, себеби азыр кыш мезгили болуп калды, мындай тешикчелер болбосун үчүн. Бул атайын күз келип баштаганда образец үчүн токуган шапка. Кененирээк токуганмын. Ал эми азыр кыш мезгили суук болуп баштады. Эми ушул жерден биз мындай жипти белгилеп алабыз. Жипти белгилеп алдык. Экинчи катарга өтүп баратабыз. Экинчи катарда эми биз 12 момунчанын ар биринин ичине жамынчылуу момунча токуп чыгабыз. Эки жолудан. Ошондо бизде кийинки катарда 24 момунча болот. Бир. Эки. Үч. Төрт. Беш. Алты. Мына биз ар бир момунчанын ичине эки жолудан салып токутабыз. Ошондо бизде 24 момунча пайда болот. Азыр айлантырып өзүңүздү койсуз, жолугасыз менен. Мынакылдар, азыр мен 23 момунчага келдим. 24. Катарды аяктап жатамын. Эми биз бул аркада калган жипти акырын өткөзүп алабыз. Мындай узелок кылып түйүп, каласак бул жака кошуп бекитип кетебиз, каласак бул жака киргизип илмек менен тартып бекитип салабыз. Азыр биз кийинки үчүнчү катарга өтүп баратабыз. Мен азыр кошуп бекитип кетейин деп атамын. Эми кандай кылабыз? Столбик накидим. Кийинкисин биз кошумча кылабыз. Кошумча дегеним эмне? Прибавка дегеним. Бир эле тешикчеге эки жолу салып токуйбуз. Бир эле тешикченин ичине эки жолу салып токуйбуз. Эми ушул комбинацияны катардын аягына чейин улантабыз. Баары шапканын башынан этегине чейин накид. Шапка столбик эмес, накидам деп айтабыз. Орусча, кыргызча жамынчылуу жөнөкөй момунчалардан турган топой. Азыр биз бир жөнөкөй жамынчылуу, бир кошумча жамынчылуу. Этип некрасиво болуп калбасын үчүн ошону контролго алып карайбыз. Азыр биз кошумчаны токуп жатабыз. Эмкисин жөнөкөй токуйбуз. Эми кийинкисин кошумча. Сиз канчалык илмекти кичине өлчөм менен алсаңыз, ошончолук жыш токулат.
Бирок сиздин токуу жөндөмүңүзгө карап, эгерде сиз чоң билмек менен дагы тыкыз жүрүштү кое аламын десеңиз, албетте өзүңүздүн калыбыңызга жараша болот ал дагы. Демек, биз улантабыз. Мына бир жөнөкөй, бир кошумча. Ушундай кылып, катардын акырына чейин бир жөнөкөй, бир кошумча. Адашып кетсеңиз, сөз санаңыз. Ушундай кылып, сиздер менен бул жерден жолугабыз. Мына кыздар, мен азыр эң акыркы кошумчаны окуп жатамын. Эми кийинки катарга өтөрдө кандай кылабыз? Эми эки жөнөкөй жана бир кошумча кылабыз. Ал кандай? Жаманчы дагы деле. Бир жөнөкөй. Эки жөнөкөй. Мына ушуну. Эми андан кийинкисин биз кошумча кылабыз. Ошондо биз эки жөнөкөй бир кошумча кылып катардын аягына чейин улантабыз. Дагы бир көрсөтөм. Бир, эки, бир кошумча кийинкисин. Мына ушундай кылып сиздер менен катардын аягында жолугабыз дагы. Мына кыздар, мен азыр акыркы кошумчага келдим, прибавкага. Мына бүттүм. Эми кийинки катарга өтөм. Кийинки катарга өткөндө дагы жипти өтүп алып алдым. Мынакей жипти өтүп алып алдым дагы. Эми биз үч жөнөкөй. Мына бири бүттү. Экинчиси бүттү. Үчүнчүсү. Үч жөнөкөй. Жаманчылуу мамча. Бир кошумча токуйбуз. Жөнөкөй эмес, кошумча болот бул мынакей. Ушул комбинацияны катардын акырына чейин улантабыз. Дагы бир көрсөтүп берем. Жаманчы. Бир жөнөкөй. Эки жөнөкөй. Үч жөнөкөй болду дагы. Кийинкисин кошумча кылабыз. Бир мамычанын ичине эки жолу токуганды биз кошумча дейбиз. Эми сиздер менен биз кийинки катардын башында жолугабыз. Үч жөнөкөй бир кошумча кылып улантабыз. Мына кыздар, мен азыр 2, 3, 4, 5-чи катарды, 5-чи катардын эң акыркы кошумчасына келдим. Эми эмне кылабыз? Биз шапканын мынагу тегерек түгүн токуп бүтүп калдык дейли мисалы. Мына ушунчалык болду. Эми эмне кылабыз? Биз баягы жазып алган таблицабызды алабыз. Таблицаны алып карайбыз. Мисалы, мен азыр 6 айлык балага шапка токуп жатсам, глубинасы 15-16 сантиметр болуш керек. Мисалы, мен 44 сантиметрди алайын, башын өлчөмүн. Менде 14 сантиметрлик тегерек болуш керек. Азыр өлчөп көрөбүз. Мисалы, бул тегеректерибиз 14 сантиметр чыгыш керек. Демек, мынакей менде тегерекчи азыр 10 сантиметр болду. Демек, дагы мен где-то 1 же 2 катар токушум керек болот. 14го жеткирүү үчүн. Эми кийинки катарга өтө беребиз. Чоңойтушубуз керек дагы. Жипти бере алабыз дагы. Эми биз 4 жөнөкөй мамча бир кошумча токуйбуз. 1 2 3 4 бир кошумча алабыз эми. Дагы 4 жөнөкөй. 1 2 3 4 жөнөкөй бир кошумча. Эстете кетсем, биздин бул шапкабыздын баары тең.
жаманчылуу оомуч аркылуу что кылат. Андыктан эсиңизден чыгарып алыңыз. Мынакей. Төрт жөнөкөй. Мынакей бул жерден санасак да болот. Адашып кетсеңиз санасаңыз болот. Бир кошумча болду. Бир, эки, үч, төрт. Төрт жөнөкөй, бир кошумча. Эмне ушул токуганыбызды биз катарына кармап чейин келип ушул жерден жолугабыз.